Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасы Дубайда окуу машыгуу жыйын өткөрөт. Бул тууралуу Кыргыз футболдук союзунан билдиришти. Жыйындар 29 августтан 13 сентябрга чейин уланмакчы. Ал үчүн Штефан Тарковичтин командасынын тизмесине 26 оюнчу кирди. Жыйындын алкагында Ак Шумкарлар 2 жолдоштук беттеш өткөрөт. 7 сентябрда Аль-Насир командасы менен, 11 сентябрда Кувейт улуттук курама командасы менен. Кыргыз футбол союзунан кошумчалашкандай жолдоштук оюндардын трансляциясы тууралуу кийинчерээк маалымдалат.